Заманбап жабдуу жаңы технология бардык шарттар 5 кабаттуу имарат. Ордо калада балдар онкологиясы жана онкогематологиясы бөлүм ачылды. Ал эне жана баланы коргоо боюнча улуттук борбордун аймагында. Расмий азимге президент Садыр Жапаров катышты. Мамлекет башчы жаңы имаратты карап чыгып, орнотулган атайын жабдуулар менен таанышып, медицина кызматкерлери менен баарлашты. Балдар онкологиясы жана онкогематологиясы бөлүмү биринчи жолу балдардын атайын клиникасынын шартында ачылды. Ал 70 койкадан туруп, анын 10 интенсивдүү терапия палатасы. Адистер белгилегендей, балдар онкологиясындагы өлүмдөрдүн көпчүлүгүнүн себеби терапиянын татаалдашы жана дарылоо шартынын жоктугунан болуп келген. Бул онкология бөлүмү деген 4600 квадраттык метрге курулду. 5 этаж, подвал менен санаганда 5 этаж болуп саналат. Биринчи этажда болсо регистратура, андан тышкары күндүзгү бөлүм болот. Бул онкология оору менен ооруп калган балдар грипп болуп ооруп калса, бияка келип низкодозный химиотерапия деп коет, ошо низкодозный химиотерапияны алып кетет. Андан тышкары биринчи этажда 5 лаборатория бөлүмү жайгашкан. Аталган борбордо биохимиялык, жалпы клиникалык, бактериологиялык, иммунофенотиптик, цитогенетикалык жана башка лабораториялар камсыздалган. Бизде болгон лабораториялар, эң негизгиси бул 5-чи лаборатория, бул цитогенетическая лаборатория деп коет. Ал 250 000 долларга Америка Кошмо Штатынан келди ал аппарат. Бул иммунофенотиптик цитогенетикалык изилдөө жүргүзүүчү аппарат лейкоз менен ооруган балдардын канча клеткасы ракка чалдыккан, дарылоо кандай натыйжаларды берип жаткандыгын аныктайт. Мындан тышкары иммундук статусун белгилейт. Мындай жабдуу Орто Азия мамлекеттеринде жокко эсе. Это Бекман Култар, единственный вообще в Средней Азии даже он. Мына бул дүйнө жүзү боюнча 4 гана мамлекетте бар жабдуу. Муну менен рак клеткалары жана иммундук статусу аныкталат. Бизде мындай аппарат жок болгондуктан анализдерди чет мамлекеттерге жөнөтүүгө аргасыз болчубуз. Бул албетте көптөгөн каражатты жана убакытты талап кылат. Ата-энелердин көпчүлүгү ага чамасы жетпейт. Эми борбордон чыкпай туруп аныктоо мүмкүнчүлүгү жаралганы абдан кубандырат. Казакстан мамлекетинде жок. Биздин билишибиз боюнча Өзбекстанга деген президенттин больницасына коюлган, андан тышкары могу Санкт-Петербургка коюлат деп угуп атабыз. Дүйнө жүзүндө бир 4 өлкөдө эле бар, анан эми ошо биз 5-чи өлкө болуп атабыз да. Бул аппараттын коюлушунун себеби дагы аябай жакшы болуп атат. Ата-энелердин акчасы, кеткен акчасы чөнтөктөрүнө калат дегендей да. Себеби деген бул анализди жасаш үчүн деген башка мамлекетке чыкканга деле кээ бир ата-энелер мажбур болуп атышкан. Эми балдар онкологиясында гемодиализ үчүн аппараты менен жандандыруу бөлүмү болот. Мындан тышкары баш мээсинде залал шишиги бар бейтаптарга жардам көрсөтүү мүмкүнчүлүгү пайда болду. Андай бейтаптар бардык оорулуулардын 30% түзөт. Экинчи этаж бул онкогематология бөлүмү, үчүнчү этаж болсо онкология бөлүмү. Онкология бөлүмүндө деген лейкоз опухольдар менен жата турган балдар болот. Төртүнчү этажда болсо бизде деген операционный блок, анан реанимация, 10 койкага реанимация. Экинчи этажда, анан үчүнчү этажда 17 палата бар. Ар бир палатада 2 койка эмес да, ичинде санузелы, душу бар. Бардык палаталар функциональный кровать менен жабдылган. Ар бир этажда игровой комнаталар бар, андан тышкары интерактивный доскалар менен камтылган. Себеби деген бул балдар көп жери болуп калышы мүмкүн, сабагынан калып калбасын деп ошол доскалар менен жабдуулар тарбиячылар менен камтылган. Операция блокторуна дагы заманбап жабдуулар орнотулган. Ал эздүүгү аппараты. Муну менен бейтапка операция жасалып жаткан учурда диагностика жүргүзүүгө шарт түзүлдү. Бул жалаң эле онкология оорусуна эмес, башка дартты дагы аныктоо үчүн колдонулат. Ошондой эле жилик чучугун трансплантациялоого мүмкүнчүлүк бар. Бул аракет тар багыттагы адистер менен консультация жүргүзүү аркылуу жасалат. Онкология тиешелүү болгон 2 операциялык зал салынган. Бул жерден эздүүгө келет, бул операцияларда колдонулган рентген аппарат бул жанагы сөөк ооруларына же болбосо боордо ишиктерге
операциялығында көп өзінің пайдасын бере тұрған нәрсе. Анын чыгары кызалда дагы өзүнчө башка лапароскоптор турат. Буйрса ушун жардам менен дагы биздин жарандарыбызга жардамыбыз дагы сапаты жакшырат деген эле үмүтүбүз ушул. Бөлүмдүн курулушу жана бардык зарыл жабдуулар менен камсыздоо. Анын ичинде долбоорлук, сметалык документациясы, эмерек жана жабдыктарды сатып алуу Ассафа коомдук бирикмеси тарабынан каржыланган. Президент оорукананын ачылышы өлкөнүн саламаттык сактоо тармагы үчүн маанилүү экенин белгиледи. Ракты изилдөө боюнча эл аралыгы келип, маалыматы боюнча 2030 жылга карата жаңы аныкталган залалдуу шишиктердин саны 26,4 миллионго Ал эми андан каза тапкандардын саны 14 миллионго жетери болжолдонууда. Ага ар кандай факторлор себеп катары көрсөтүлдү. Калктын картайышына, элдин санынын көбөйүшүнө, кайсы бир социалдык экономикалык өнүгүүгө байланыштуу рактын өнүгүү коркунучунун негизги факторлорунун жайылышында өзгөрүүлөр белгиленген. Ал эми Кыргыз Республикасында залалдуу шишиктерден каза болгондордун саны 2-нчи орунда, калктын майып болуусу 4-нчи орунда тургандыгы өкүнүчтүү. Балдар онкологиясынын маселелери бүгүнкү күндө чоң көйгөй, бүткүл дүйнөдө балдар өлүмүнүн себептеринде залалдуу шишиктер 1-нчи орунда эле. Акыркы жылдарда балдардын онкологиялык ооруларынын көбөйүшүн байкалып, тынчсыздануларды жаратууда. Азыркы тапта онкологиялык оорулар көбөйүп, кырдаал курч бойдон калууда. Мамлекет башчы белгилегендей, залалдуу шишиктерден каза болуулардын санын илимий изилдөөлөргө негизделген максаттуу программаларды иш жүзүнө ашыруу менен төмөндөтүүгө болот. Медициналык кызмат көрсөтүүнүн алгачкы баскычында бейтаптарды кароодон өткөрүү кабинеттерин жана илдетти алдын алуу бөлүмдөрүн калыбына келтирүү, онкология боюнча медицина кызматкерлеринин квалификациясын жогорулатуу, дартты алдын ала дарылоо ыкмаларын, шишиктерди дарылоонун жаңы жолдорун өздөштүрүп иштеп чыгуу, рак боюнча каттоону жакшыртуу жана калкты массалык текшерүүдөн өткөрүүнү камтыган комплекстүү илимий изилдөөлөргө негизделген максаттуу программаларды иш жүзүнө ашыруу менен залалдуу шишиктерден каза болуулардын санын төмөндөтүүгө жетишүүгө болот. Башка өлкөгө караганда Кыргызстанда балдар онкологиясы курч маселе. Мамлекет башчы Садыр Жапаров дарыларды сатып алуу, тиешелүү ооруканаларды керектүү жабдуулар менен камсыздоодо каржылоо маселеси бар экендигин, аны чечүү аракеттери көрүлөрүн белгиледи. Илдетти алдын алуу, адистердин квалификациясын жогорулатуу сыяктуу долбоорлор ишке ашырылышы зарыл. Өкмөттүн өнөктөштөрүбүз менен донорлорубуздун даярдыктарды көрүп, талыкпай эмгектенип өз ара кызматташуусунун натыйжасында буга жетишип отурабыз. Ассафа фондуна ушул жана буга чейинки көрсөтүп келе жаткан баа жеткис жардамдарына терең ыраазычылык билдиребиз. Аталган бөлүм аркылуу алдын ала дарылоо жана кичинекей бейтаптарыбыздын жашап кетүү мүмкүнчүлүгүн жогорулатуу жакынкы келечекте ийгиликтүү жүзөгө ашарына ишеним артабыз. Албетте, онкологиялык жардамдын кийинки баскычын дарыланган балдарды жандандырууну өнүктүрүү, онкологиялык оорулардан сактануу тууралуу коомдун маалыматтуулугун арттыруу зарыл. Бул ушул медицина тармагынын кызматкерлеринин милдети деп эсептелет. Бул өлкөбүздөгү балдарга онкологиялык жардам берүү мүмкүнчүлүктөрүн көбөйтүүгө жана алардын сапатын жогорулатууга багытталган жалпы аракеттерди талап кылат. Ар бир муктаж балага кол сунуп, алардын өмүрү үчүн күрөшүүдө колубуздан келгендин баарын жасайбыз. Ал үчүн заманбап медициналык технологияларды тартып, жаңы ыкмаларды пайдаланып, илгери үмүт жана терең ишеним менен балдар онкологиясынын ишин өнүктүрүүгө милдеттүүбүз. Расмий аземге Кувейт, Катар жана Сауд Аравиясынан меймандар катышты. Садыр Жапаров калктын саламаттыгын сактоо багытындагы жүргүзгөн ишмердиги жана кайрымдуулугу үчүн Ассафа кайрымдуулук фондунун жетекчиси Мухаммад Абдурахман Альшаяга Кыргыз Республикасынын ардак грамотасын тапшырды. Алла Таала Куранда мындай деп айткан: ким бир жанды куткарса, ал бүткүл адамзатты куткарганга барабар.
Бул күн биздин кыялыбызда болуп, бүгүн реалдуулукка айланып жатат. Бул долбоор элдин кызыкчылыктарына кызмат кылчу, абдан маанилүү жана башка саламаттыкты сактоо кызматтарын көрсөтчү баалуу объект болуп саналат. Долбоор өнөктөштүктүн эң жакшы белгиси болот деп ишенем. Бул жерде бүт бардык азыркы кездеги дүйнө жүзүндөгү заманбап оборудованияларды куруп берип атышат. Бүгүнтөн баштап бул жерде уже ачылыштан кийин биздин жаш балдардын оңко заболеваниянын органдарды прием кыла баштайбыз и жаңы баягы дарылар менен и жаңы оборудование менен текшерип аларды лечение кыла баштайбыз. Беш этаж болгондон кийин баягы диагностический центр деп коет, амбулаторный, ал жерде күнүгө бир канча келсе ошолордун баардыгын обследование кылышат. Мындан сырткары президент Садыр Жапаров эне жана баланы коргоо боюнча улуттук борбордун курулушу 1995 жылдан бери бүтпөй турган балдар кардиохирургиясынын имараты менен таанышты. Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Жумасерип.